Бул мага бирден бир правиласы жакты да. Правиласында сен же мат коюш керексиң, же болбосо нокаут коюш керексиң да. Бирок андан башка версиялары бар экен, ошо көбүнчө шахматка басым жасаган, көп боксташтырбай, шлем кийип, light fit деген версиялары бар экен. Ал жакта эми судьялардын чечими көп басым жасалат экен. Мен боксташкан же болбосо нокаут коюш керек, же болбосо шахматтан утуш керек, мат коюш керек экен да. 2023 жылы 1 ноябрда башталды, ошо барып келдик, Италияда болду. Европага барыш оңой эмес экен, визаны өз акчабыз менен бердик, 4 спортсменге берилди, анан ошо баары бара алган жок, ошо каржылоо маселесине келип такалганда. Мени федерациядан жарымын ошо федерацияга көтөрүп берди, калганын ошо дос балдарым, байкелерим ошо акча чогултуп беришти, ошо менен барып келдик. 5-нчи дүйнө чемпионаты болду. Бул жаңы вид спорту болгондуктан эми өнүгүп келатыптыр. Ошо Европада жакшы өнүгүптүр, Азияда эми өнүгүп келатат да. Бул Индияда жакшы өнүккөн экен, анан Казакстандын мушкерлери барды, жана Кыргызстандан мен биринчи жолу бардым. Мен көбүнчө ошо бокстон тренировка кылып аттым, анткени өзүм боксту мурун тыштаганына байланыштуу формадан чыгып кеткем да, ошого 2 тренировка кылып аябай даярдандым. Шахматтан эми утулуп калсаң оор эмес, бокстан утулуп калыш кыйын да, травма алып калыш мүмкүн. Ошондуктан ушу бокстан көбүрөөк басым жасап даярдандым. Быстрый шахматы деп коет, ошо блиц ойнойсуң, 3 шахмат ойнойсуң, анан кийин боксташасың, кайра шахмат ойнойсуң. 7 турат, 4 шахмат, 3 бокстан. Бардыгы 3 ар бир мушкерге шахматтан убакыт берилет. 6 6 сен тез-тез жүрүш керексиң, убакыт бүтүп калат да. Бул наушниктин кийген себеби, бул наушникте музыка ойноп турат. Көп мушкерлер шахмат жакшы ойной албайт да. Сырттагылар подсказывать этпесин же наушник керек болуп жүрбөсүн деп, бул объективность болуш үчүн атайын музыка коюп коет экен, сырттан эчтеке угулбашы үчүн. Биринчи каршылашым түркиялык мушкер болду. Кичине чоңураак веске чыкканда өзүм негизи весим 87-88 90 кг атайын барган, бул тактикалык жактан. Түркиялык мушкер өзүн менин параметрлеримди көрүп, мындай бокска басым жасаганда, бокска басым жасап, мындай эле мени как соперник катары көргөн эмес. Анан шахмат башталганда эле мен тез-тез жүрө баштаганда ал мени кайталап жүрө берип шахмат ойноп алды. 59 секундта мат болуп калды. Бул рингке чыкпай эле биз досрочный победа болду. Ошо 59 секундта биринчи жеңиш мат менен утуп алдым. The knight can come to f4 so he can stop it for one more. If he moves the king, it's finished. It's over. Yeah, it's over. We have a first round checkmate. Not a single punch is going to be thrown. I always think that Turkish fighter very disappointed, as anyone would be. But congratulations to our Kyrgyzstan fighter, moving very quickly, using his advantage in chess, and saving himself for later rounds. I mean, this is a very good strategic way to win. When you're fighting multiple times over the course of multiple days, you want to be able to save yourself a little damage in these earlier rounds. So big kudos to our Kyrgyzstan fighter. Looks like he's going to be a force to be reckoned with. I don't know. There's good sides to it. I think that there are also downsides to it. I think that what happens is maybe if he's very experienced boxer, that won't happen to him. Экинчи күнү уже француз менен урушсун. Жаш мушкер болду, 23 жашта француз экен, аябай бою 1.90, чоон сухой дегендей. Алар уже мен шахмат ойноомду көрүп, мен параметрлерим карып, алар именно бокска алып келейин дешти. Анан жай жүрө баштады. Түркиялык мушкер болсо, бул мен тез жүрүп утулуп калганын билип, шахматты жай ойнойюн деп убакытты чойду да, анан чоюу баштадым. Мен тез-тез өзүмдүн ходторумду жүрдүм, бирок тиги атаандашым жай жүргөнгө байланыштуу мен атаканы тез жүргүзө албадым шахматтан. Анан бокска келдик. Бокста бой башталгандан баштап
мени нокаут кылганга аракет кылды. Ошо аябай чабуулдарды көп жасап, бирок тактикалык жактан мен билгем шахматта мен аны утарым да. Мен көп өзүмдү рисковать этпедим, көп буйтап аны нокаут кылганга аракет кылган жокмун. Мен контр атакага иштеп именно алдап койдум да. Бокстан утулган жокмун ага, именно алдадым. Именно бокстан убакытты чоюп мен кайра эле шахматка алып келдим да. 3-чү раундда кайра шахматка келдик. Шахматтан дагы эле мен басым жасадым, бирок ал убакытты чоюп туруп алды. Анан убакытты чоюп действия мындай чоң действия болгон жок да шахматтан. Кайра бокска алып келди. Ал жактан дагы эле ошо жанында секунданттар айтып турушту, нокаут кылыш керексин, сен утулуп каласың, шахматтан уже утулуп келатасың деп айтып атты. Анан ошо аябай чабуулдарды жасады. Мен контурга өзүнүн күчүн өзүнө жумшап, бокстан экинчи раундда уже ал чарчап калды. Мен чарчаган жокмун, ал чарчап калды. Жаш бала ошо бокстан мени нокаут кылам деп бүт күчүн мындай караганда ойсуз эле атакаларды жасап атып чарчап калды. Анан 5-чи раунд кайра шахматка келдик. Шахматтын башынан эле анын убактысы бүтүп калып, француз мушкердин жеңиш мага берилди. Анткени ал мен жүргөндө жүрбөй коюп атып, убактысы бүтүп калат да. Ошондо 5-чи раундда ошо шахматтан француз мушкерин жеңип алдым. Мен шахмат жаш кезимден эле ойночум. Бизде 6 жашынан атам үйрөткөн, андан кийин бактуу эле жеге барып жүрдүм, Тилембаев бактуу эле жеге. 12 жашка чейин ошо мелдештерге чыгып жүрчүм да шахматтан. Көп спортсмендер боксташып кайра шахматка келгенде оюнду жоготуп коет да. Мен бир шахмат ойногондо бир 3-4 ход алдыга билем да. Анан кийин мындай шахматты чачып туруп кайра ошо кайсы жерде турган партияны чачып туруп кайра жий алам да. Ошого памятим жетет. Анан толкундануу болду. Чын эле финалга чыгып кеттимби? Бу мага кандайча оңой болду. Анткени дайыма мыяктан даярданып жүргөндө Соровстун айткан сөзү барго, тяжело учение легко бою деп. Мыяктан кыйынараак болгон даярданган. А бойдо мага оңой болду. And there's Ark Nazar making his way to the stage, the man who we're just talking about, cool, calm, collected, ready to take on another from the powerhouse Russian side. 3-чү бу россиялык мушкери болду, Михаил деген. Ал да возрастной экен, менен тең бала экен. Ошо 3-чү бойго мен обязательно чемпион болуп кетиш керек мен деп настрой кылып, анын күчтүү жана слабый жактарын изилдедим. Бирок тактикалык жактан башында тура эмес башта болуп турмун орусиялык мушкерлер менен. Анткени ошо коллегалары айткан шахматтан күчтүү, бокстан слабый деп. А мен ошо шахматты чоюп именно бокска басым жасагам. Бирок биринчи раунддан кийин эле түшүндүм, что бокстан нокаут кылып жеңе албаарымды. Орусиялык мушкер менен баштаганда жай баштадым, убакытты чоюп. Анан ошо убакыт бүткөндөн кийин биз бокско өттүк. Ал физикалык жактан аябай күчтүү экен. Урсам бетонду ургандай болдум, аябай мындай мышцага, колдоруна тийгенде эле ошо блогун ача албаарымды билдим. Ошого байланыштуу мен кайра акцентти шахматка жасадым. Бокстан биринчи раунд бүткөндөн кийин кайра келдим дагы, шахматты уже тез жүрүп уверенно ойнодум да, утуш керек. Орусиялык мушкер ошо биринчи раунд бокстан бүткөндөн кийин оюндун смыслын жоготуп койду. Оюндун смыслын жоготуп койду. Анткени бул стресс да, боксташуу аябай оор да. Кайра ошол эле боксташкандан кийин эле келип шахмат көп ойно албайт экен. Ошо бирден бир себеби ошо болду да, орусиялык мушкердин утулуп калышычы. Өзүм мугалим болгондуктан тактикалык жактан бул өзүнүн слабостьтарынды көрсөтпөш керек. Тактикалык жактан соперникти кандайдыр бир эмеде ламайт этсе болот да. Бул мен өзүмдүн уверен алып жүрүп
андай мындай нэсне факторга вниманиямды бөлбөй ошондо кылдым. Ошого байланыштуу жана айтып буга чейин айтып кеткендей, биринчи раунддан кийин эле негизи орусиялык мушкер шахматтан күчтүү болчу. Ошо боксташкандан кийин оюндун кандай болсо өзүнүн койгон максатын аткара албай калды. Бул жерде жүрүп келатып эле, мисалы шахматта анын кийинки ходу деп коет, ошо билип коесуң да, ошо мындай кылат деп көп ашыпкаларды кетире баштады да, катачылыктарды оюнда. Кайра бокска чыктык, бокста ал түшүндү, ошо шахматтан утула баштаган басым ал бокска жаса баштады. Чабуулдарды ал көбүрөөк аракет кыла баштады. Анан секунданттары көбүрөөк ага ошо нокаут менен утуш керексиң, бокстан утуш керексиң деп ага советтерин берип атты. Бирок мен көп удар тийгизген жокмун. Мен түшүндүм, что шахматтан мен аны утам. Ошого көп рисковать этпей, лишний удар тийгизбей аракеттендим. 4-нчи раунд бокстан бүттү, анан кайра 5-нчи раунд шахматка келдик. Шахматтан кайра мен кайра басым жасап аттым. Утуп келатканымды уже түшүндүм. Бир фигура ашыкча утуп алдым. Анан кайра орусиялык мушкер мага жайлап калды. Уже оюндун түшүндү, что утулуп келаткан. Анан 6-нчи раунд бокстан 3-нчи раунд болот. Ошо кайра бокслаштык. Мен чарчап калдым. Буга чейин француз менен урушканга байланыштуу жакшы эмес экенсин, бүт денен ооруп калат экен. Ошо 6-нчы раундда, бокстун 3-нчи раундда аябай чарчап калдым. Кичине анча-мынча ударлар өтүп атты, бирок ийгиликтүү боксту бүтүрдүк. Анан акыркы 7-нчи раунд шахматка келди. Ошо 7-нчи раундда бир 30-нчу секундда орусиялык мушкерге мат койдум. Ошентип шах бокс боюнча дүйнө чемпиону болдум. Ошол убакта мындай сөз менен айтып бере албайт экенсиң, ушинтип чемпион болдум деп аябай сыймык деп ойлойм. Кыргызстан үчүн эми жаңы вид спорт болгону үчүн көп Кыргызстанда буга көп маани бербеди, бирок келечеги бар деп ойлойм. Weight class and my former world title going to a new world champion. But there he is, hand raised. I feel that you have already a great like for him. You feel connected to him in some respect. He reminds me a lot of my opponent from 2019 who eliminated me from the Turkish world championship, Tony. 2023 жыл аябай жакшы жылдардан болду биздин академия үчүн, биздин кесиптештер, жалпы эле дене тарбия спорт адистер үчүн, жаш спортчулар үчүн биздин комплексибизди президентибиз өзү реконструкциядан өткөрүлүп берди. Андан сырткары биздин студенттерибиз дагы дүйнө чемпионаттарында, Азия чемпионаттарында мыкты ийгиликтерди жаратышты. Мен ошондой эле алардын арасында дагы мугалимдерибиз мыкты ийгиликке жетишип, биз өтө сүйүнүп турабыз. Ар бир өзүбүздүн студенттердин ийгилигине, мугалим, машыктыруучулардын ийгилигине биз өтө сүйүнөбүз, даңктайбыз, урматтайбыз аларды. Ошол мугалимдердин арасында Кенжебаев Акназар Аскарбекович деген агайыбыз, машыктыруу факультетинин деканы, өзү көп жылдардан бери академияда иштейт. Жакшы боксчуларды, адистерди даярдап келет. 2023 жылы Италияда өткөн шах бокс боюнча дүйнө чемпионатына катышып, шахмат ойноп, бокс менен мушташып дүйнө чемпиону болду. Бул деген дүйнө чемпиону, бул эң ардактуу ушундай наам. Буга баары эле жетише бербейт. Акназар Аскарбекович балдарга билим эле бербестен өзү үлгү көрсөтүп, мына дүйнө чемпиону болуп келди сөзсүз. Бул биринчи кезекте биздин машыктыруучулардын, биздин академияда эң мыкты инсандар иштейт дегенди билдирет. Шахмат боюнча дагы интеллектуалдык акыл оюну ал боюнча да ойноп, ошол эле мезгилде бокс менен мушташып жакшы наамга жетишти. Акназар Аскарбековичти куттуктайбыз. Дүйнөлүк чемпиондун наамы менен сөзсүз түрдө ошол Акназар Аскарбековичти тарбиялаган атасына, биринчи кезекте апасына ыраазычылык билдиребиз. Биз бизге ушундай жакшы баланы төрөп, анан тарбиялап,
Ошо бүгүнкү күндө биздин академиядагы эң аттуу баштуу, мыкты дүйнө чемпиону болуп, авторитети көтөрүлүп, студенттердин арасында урматсыйга ээ болгон биздин көптөгөн кесиптештердин бири Акназар Аскарбековичти жалпы жамааттын атынан дагы куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. And President Mansoor Das awarding the medal to Akhnazar. Akhnazar taking the first place position in the 90 kilogram weight division. And that medal will be going home along with his hat and flag to Kyrgyzstan. Big congratulations. Love the picture. I love his coach. He's a legend. He gives me strong Yoda vibes, or Mr. Miyagi maybe. And he spent 3 hours in an AGM without understanding. Neyse şahmat bul intellektualny oyun. Hazırkı uçurda men dağı şu şahboksqa özü üstün salımızdı oşoylu dep boksörlordun arasından şahmatçilerdi istiyotam. Şu gruppalarga jönötöm şu şahmat oynogon. Мушкерлерибиз аз экен.